Tavarlar geldi damına. Ağzına girip çetke koyuyoruz ben. Buna karabuka gelgen tavarlardan azdır açıp ananırak abzor kılıp da görsütöz. Evet sonu svetleri geliptir. Bu da petliyası menen eken. Takansa topçulay turgan. Murunkular alıp takansa topçulanmaytile bular şu topçuların çakaları çeçilip. Azda daha son svetkaları. Bize kazılgamız az görüyoruz. Svet bagatı svetkine. Yanında daha bir svetli geldi. Свет во коричневый. Кофе свет ушел. Кофе свет. День гривы, полностью шируган. Бит размер вар. Кейкден, я не вал тот один размер. Ичи полностью шируган. Так вар натуральный вар. День гривы, пошли в мою нервеса. Так это вар. Заги. Еще варик не снимает, знаете, да? Мынакей, бүгүнкү келген товарларды ийип бүттүк. Бүт размерлери бар, бардык размерлери. Пока что в наличии. Мындай көрсөтүп коёюн. Аябай жакшы светте келди. Коричневый свет. Жакасы натуральный писес. Алып койсо дагы болот. Мындай алганда дагы жакшы жарашат. Анан до конца бунун дагы бир өзгөчөлүгү, до конца топчулап койсо дагы болот. Мындай болот. Рубашка сыяктуу болуп калат туугандар. Кыргызстандын бардык жеринде акысыз жеткирүү баалары 16-17 миң сомдон жогору сатылат. Биздин каналга катталуучуларга арзан баада болот жана акысыз жеткирүү. Мол свети да аябай сонун свет. Бардык размери бар. 42-ден 56 размерге чейин. Жакасы снимать этилет. Бул да до конца мондай топчулап койсо да болот. Суроолор болсо WhatsApp'тан жазабыз, комментарий калтырабыз. Бул ушул эко жаңы келген модель, анан мурдагылардан мондай кара светте башка фасондор бар. Алар биздин каналдан көрсөңүздөр болот. Суроолор болсо WhatsApp'тан жазабыз, комментарий калтырабыз. Көрүшкөнчө. Чоң рахмат.